Аллах субханала таала айтты: бир кулдун башына баленин чоңдугуна жараша эмне берет? Чоң сыйлыктарды берет. Чоң сыйлык кааласаң, башына чоң бале келет деген сөз. Алла сүйгөн кулуну балеге дуушар кылат дейт. Сүйгөн кулуну балеге дуушар кылат. Буга далил биздин пайгамбарыбыз жана бүткүл пайгамбарлар. Бүткүл пайгамбарлар. Пайгамбарлардын жашоосу баледен балеге, баледен балеге, баледен балеге болгон. Окуп көргүлө пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосун. Анан айтат: ким ошол башына келген балелерге ыраазы боло турган болсо, мен андан ыраазы болом дейт. Ким башына келген балелерге нааразы боло турган болсо, анда мен ага казап кылам дейт. Мен ага ачууланам дейт Аллах субханаху ва таала. Кудай таала бизди башыбызга түшкөн балелерге ыраазы болгон, сүйүнгөн кулдардан кылсын, иншалла. Эмнеге сүйүнөбүз? Балеге эмес, баленин аркасында келе турган сыйлыктарга сүйүнөбүз. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин вальхамдулиллахи раббил аламин бирахматика я архамар рахимин.